Ишкер Нурбек Божоков жетектеген ишкана 2009 жылдан бери гипсокартон жана курулуш гипстерин чыгарып келет. Быйылдан башта өндүрүш жаңы технологияда жасалган гипстин тик бурчтуу плитасын өндүрүп, аз убакытта өз кардарларын табууга жетишкен. Карманыбыздын айтымында бул материал коңшу мамлекеттен келген плиталардан жеткиликтүү баасы, үнөмдүүлүгү жана сапаты менен айырмаланат. Биз Токен компаниясы болуп эсептелебиз. Бул негизинен курулушка пайдаланылган гипсокартон жана оюк плиталарды өндүрөбүз. Бүгүн биз гипстин жаңы тик бурчтуу плитасын алып келдик. Бул заманбап технологияда жасалган оюк плиталар дуал тургузууда кирпичтин ордун алмаштырып, бат курулат. Баасы да арзан. Буга чейин материалды Орусия жана Казакстандын компаниялары алып келип, ички рынокто 2 эсе кымбат болчу. Бул жана башка заманбап технологиялар менен жасалган курулуш материалдар бүгүн форумдун алкагында өткөн көргөзмөгө коюлду. Анда атам мекендик өндүрүүчүлөр сапаттуу имараттарды куруууда колдонулган материалдардын таасири чоң экенин белгилейт. Биз чыгарган продуктылардан бүгүн заманбап фасадтык таштарды көргөзмөгө алып келдик. Жаңы фасадтар курулуштун тездигин камсыз кылып, ал кооздугу, бышыктуулугу менен айырмаланып турат. Бул материалдар шаарда курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн сапаттуу курулушуна салым кошуп кооздойт. Бизде тилекке каршы 2-3 жыл мурун салынган турак жайлар бат эскирип, шаардын көркү жоголууда. Ал эми мындай форумдар биз ишкерлер бири бирибизден тажрыйба алмашууга жол ачууда. Ишкерлердин айтымында имараттардын курулушу татаал жана көп баскычтуу процесс. Долбоорду ишке ашырууда же курулушту баштоодо биринчи кезекте мамлекет тарабынан уруксат берилүүсү зарыл. Шаар куруу жана архитектура мамлекеттик долбоорлоо институтунан билдиргендей, жыл өткөн сайын калада көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу көбөйүүдө. Бирок алардын арасында курулуш эрежелерин сактабай, тиешелүү нормага баш ийбегендер да бар. Бул учурда курулуш жүргүзгөн компанияга эскертүү берилип, курулуш иштери токтотулат. Имараттардын жайгашына жараша ошонун ичинде нормативный жанакы норма, өрт өчүрүү нормалар, пожарный норма, сейсмикалык норма, андан тышкары баардык жанакы шарттары, балдар ойногон аянтчасы, машине токтогон аянттар, жашылдандыруу, ушул баардык нерсени ойлоп жазганга туура келет. Бирок кээ бир учурда аянттын көлөмү же болбосо аянттын эмеси аянттын өзүнүн квадраты же болбосо азыраак болуп калганда өтө кыйналышта болобуз, кээде отказ беребиз, болбойт, туура келбейт нормага деп. Мамлекеттик архитектура жана курулуш агенттиги быйыл расмий уруксаты жок мыйзамсыз курулган 59 объектин аныктаган. Алардын баары көп кабаттуу турак үйлөр. Айтолкун Анапияева, Талас Аманбеков, 5-канал.